بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وصلنا ولله الحمد والمنة إلى آخر قسم في هذا المتن المبارك الخاتمة. Demek biz Bismillahirrahmanirrahim şu kitaptin berekeli kitaptin akırkı bölümüne cettik. Allah'a şükür. Khatam el muallif rahimallah teala hada el metn el mubarak bi eşya minha. Naam. Emi bu kitaptin avtarı rahimallah al degen şu kitapti bir tömendögü nersler menen bitirdi. Vücub el hicra min beled el kufr ila beled el islam. Birincisi bu kapır yerden kapırlardan yerinden Müslümanların yerine göçü bu farz. Ve nahnu elhamdülillah fi hadhihi elbilad esallahu subhanahu ve taala an yumun ala ahl hadhihi elbilad bil amn vel iman. Nahnu fi balad islam elhamdülillah el mesacid el muslimin es salavat şiar el islam zahira ve lillahi elhamd. Emi biz bolsa Allah'a köptögön şükürler maktolar bolsun. Ошол биз деген өзүбүз мына мусулмандардын өлкөсүндө мусулмандардын жеринде жашайбыз. Жана Аллах Таала бизге тырыштыкты жана өзүнүн жакшылыктарын бизге көбөйтүп бере бергенсин. Мисалы бизде мечиттер бар. Мына исламдын сырткы көрүнүштөрү, белгилери бизге анык көрүнүп жүрөт мына ушундай. Алхамдулилла. Ва казалик закар аль-муаллиф рахималлах тааля таариф ат-тагут. Ма хуа ат-тагут? Ошондой эле автор рахималлах Аллахтын ырайымы болсун. Ошондой эле тагут деген нерсенин бизге аныктамасын берип кетти. Ат-тагут мин ат-тугян мин ат-тажауз. Тагут мин ат-таадди. Тагут деген бул чектен ашуу, ушул чектерден чыгып кетүү деген аша чыгып кетүү деген мааниден келет. Я тажауз баъд ан-нас хадана Аллах ия би ан яъбуд ал-ахжар вал-ашжар. Кевирлер ушул чектен ашып, Аллах койгон чектөөлөрдөн чыгып кетип, таштарга жана бактарга сыйынышат. يعبد العلماء يعبد الامراء يعبد السلاطين كبير болсо кебир падышаларга кебир султандарга кебир аалымдарга сыйынышат يعبد الجن يعبد الاشجار يعبد النار يعبد الشيطان кебир болсо жиндерге сыйынышат кебир болсо бир бактарга сыйынышат кебир болсо бир жиндерге сыйынышат الطواغيت يقول كثيرون ورؤوسهم خمسة. Эми тагуттун көптөгөн түрлөрү бар. Эми эң башкысы, эң башкылары бул бешөө. Ал-аввал иблис, наузу биллахи мин. Эң биринчиси бул иблис. Аллах Тааладан жардам сурайбыз андан. Ас-сани ман убида ва хуа радин, яъни ла йумкин ан нарза ан нуъбад мин дуни иллах. Экинчиси бул кимге эгерде сыйынылып жатса, ага сыйынып жатса, ал разы болгон адам. Иза жаа илейка инсан ва хана лак бир рукуъа ва бис суджуд тарза. Эгерде сага бирөө келип туруп, сага рүкү кылса, сага сыйынса, рүкү кылып, же болсо сажда кылган болсо, сен ошо менен разы болосуңбу? Ла йумкин ан тарза, лау тарза анта тагут. Жок, эч бир учурда сен разы болбошуң керек. Эгерде разы болсоң, сен анда тагут болуп каласың. Ас-салис мин ат-тагут ман даа ан-нас ила ибадати нафси, мисл фараон кана юнади ан-нас би ан яъбудуху мин дуни иллах. Эми үчүнчү тагуттун түрү бул өзүнө сыйынууга башкаларды чакырган адам. Мисалы фараон сыяктуу. Ошо фараон деген өзүнө сыйын кыла деп өзүнө сыйынууга башкаларды чакырган. Ар-рабе ман иддаа шайан мин илм ал-гайб, яъни якул такум ал-кыяма йом каза, гадан яхдус каза. Наам. Ла ахад яълам ал-гайб илля Аллах. Эми үчүнчү болсо тагуттун түрү бул деген кайыпты билем деген адам. Ким эгерде кайыпты билем деп эгер жарыялап жатса, ошо мисалы эртеңки күнү эмне болот же болбосо кыямат күнү эмне болот деген болсо, кайыпты чынында бул Аллахтан башка эч ким билбейт. Ал-хамис мин ат-тагут. Эми бешинчи тагуттун түрү аллази яътакид анна хукм Аллах ла яслух. А кимде ким эгерде Аллахтын өкүмү бул жараксыз деп ишенген адам. Авал каванин афзал мин хукм Аллах. Же болбосо адамдар ойлоп тапкан бир кандай бир закондор бул Аллахтын закондоруна, өкүмдөрүнө караганда жакшыраак деп ишенген адам. Наам. Ва саллаллаху аля набия Мухаммад ва али ва сахби ва саллам ва жазакум Аллаху хайран. Жана пайгамбарга анын үй бүлөсүнө жана бар сахабаларына салам салаваттар болсун. Жазакум Аллах хайран.